Алтынбек Сулайманов, Алмамбет Шыкмаматов, Мирбек Асангариев, Нурлан Шериповдор баштаган «Бир бол» партиясындагы талапкерлер Ысык Көл өрөөнүнө сапар алышты. Үгүт кербендин алкагындагы жолугушуулар алгач эле Жети Өгүз районуна караштуу Кызыл Суу айылында башталды. Партия мүчөлөрүн жылуу кабыл алган эл эмне үчүн «Бир болду» тандаганын төмөндөгүчө түшүндүрдү. Кудай буюрса, келечекте ушул жаштар Кыргызстан үчүн жакшы келечек түзөт деген ойдомун да. Эч ким мени кыйнаган жок, зордогон жок. Мен өз чын жүрөгүм менен ушул «Бир бол» партиясын тандадым. Ушуларды шайлаган себебим ушул жаңы балдар көп, жаштар көп. Мен ушуну каалап, ушуну шайлап атам. Билимди, илимди, кызматта мына ушул балдар турса, эң туура болот дейм да. Эмнеге деген болсо, ушу кыргыз элин алдыга жылдырып кетчү балдар. Миграциянын кесепетинен 100 000ден ашуун бала ата энесинин камкордугунан ажырап калууда. «Бир бол» партиясынан депутаттыкка талапкер Мирбек Асангариев элдин суроолоруна жооп берип жатып, жумуш орундарын түзүүгө даярбыз деп билдирди. «Улуу Жибек жолу» деген эл аралык бренд бар. Ошолордун баарын колдонсок, бүгүнкү күндө 1 миллион биздин мигранттар Россияда жүрбөй, ушул эле жеринде эле иштемек, туристтерди тейлемек, балдарыбыз гид болуп, англисче сүйлөмөк, азык түлүк сатмак, эт, сүт, майды ошолорго сатмакпыз, салык түшмөк. Бейиштей болгон жерди туристтер келип, суктанып, суктанып кетип калышат. Ошону эми бир приоритет кылып, чыныгы инвестиция жасасак, шартты түзүп, бир нукка салып, аэропортторду иштетип, коопсуздук маселесин чечип, ачык асман мыйзамын ишке ашырып, визасыз режимде дагы 50 мамлекетке киргиздик, 50 мамлекет эмес, 90 мамлекетке чейин жеткирсек, ушул кескин түрдө жок дегенде 10 эсе азыр өсмөк да азыркы шарттан. Нурлан Шерипов Ысык Көл өрөөнүндөгү орчундуу көйгөйлөргө токтолуп, аларды чечүү жолдорун сунуштады. Мына биздин урматтуу бул райондогу дыйкандар картошканы өстүрөсүздөр, алманы, өрүктү өстүрөсүздөр. Сатып алуу баасы аябай төмөн. Эми перерабатывающий ишканаларды тургузуш керек биринчиден, экинчиден, заманбап лабораториялар тургузуш керек. Анан үчүнчүдөн, могул жайыт маселеси турат бизде, жайыттар жетишпейт. Ошол боюнча дагы биздин так так сонун сунуштарыбыз бар. «Бир бол» партиясынын лидери Алтынбек Сулайманов азыр элге сөз эркиндигинен дагы кыймыл эркиндиги зарыл болуп тургандыгын айтты. Кайсыл жерге барбаңыздар, справканын үстүнөн справка, анын үстүнөн дагы банкка бар, ал жака бар, атаңына бар, энеңе бар, бүт жактан очередь, бүт жактан атайын сиздердин убактыңыздарды ала турган, сиздерди жалдырата турган, сиздерди күттүрө турган, сиздерди бирөөлөргө звонок кылдырта турган система бүгүнкү күнгө чейин калыптанып турат. Мына ушундай жигиттер ошол системаны талкалаганы келатат. Алмамбет Шыкмаматов Жети Өгүз эли менен болгон жолугушууда кыргыз элинин көз карандысыздыгын сактоо үчүн жанын, канын аябастан акырына чейин күрөшө тургандыгын билдирди. Биримдик партиясынын лидери: «Кыргызстандын эми эгемендүүлүгү жетишет, бизге эгемендүүлүк жарашпайт экен, биз ага татыктуу эл эмес экенбиз, биз кайра үйүбүзгө, өзүбүздүн кожоюндарыбызга баралы», — деген идеологиялык чакырыкты жасап атат. Биз беш алты көпөстүн жеке бизнес кызыкчылыгы, башка саясий кызыкчылык үчүн мамлекетибизди, элибизди, жерибизди эч качан бирөөгө көз каранды кылбайбыз. Депутаттыкка талапкерлер элдин суроо талабын угуп, партиянын программасы менен тааныштырышты. «Бир бол» партиясынын үгүт кербени Чолпон Ата жана Балыкчы шаарларында уланмакчы. «Бир бол», номер 13.